Ассаламу алейкум, Кадамжай телеканалынын подписчиктери, амансыздарбы? Бүгүн мына Көк району, Кадамжай району, Орозбеков айылында. Кальмио менен Майдан. Келди, азыр экөөлөп кош билекте ыргытууга мүмкүнчүлүк бар дегиче болбой эле жүлүп кеткен. Ой, кайран, балбандары мыкты. Карачы, текени бир көтөрө бакты, оң такымына өткөздү. Эми антип мынтип такымга баскыча. Чабуулду көздөй бара жатат. Исбайрам кезектеги экинчи салымын салуу үчүн. Ышкырык жаңырып атат, жигиттер. Жигиттер, ышкырык жаңырып атат, токтогула. Абдыкадыр Орозбековдун небере чеберелери, Баргыла кайра. балдары, неберелери кылып берип атат. Текени алып баралы. Ар бир салымына 1000 сомдон берген Амир. Кайрадан эле чабуулга чыгып бара жаткан Исбайрам курама командасы, Абдырашит уулу Байболот. Байболот баратат. Кереде тыкма менен ыргытуу аракети көргөн, бирок текени карабай калган Акжолбу бул. Убакыттын бүтө элек, мен карап турам мына жерде. 30 секундаңдар дагы. Кыйкыра берет алар. Мына жазага чыккандан кийин убакыт ушинтип токтоп калгандай сезилет да, жашоо баары бүтүп, убакыт кел, берип тур, ой. Жаза, ордуңа келип тур, ошол жерден кирем. Болдубу? Кирели, кайра. Жай кирели, кайра кирип алып, кайра жазага чыгып кетпей, жакырын алып тизгинин тартып туруп, жайыраак киргиле. Кадамжай, Орозбеков курама командалары дайын турабыз. Көтөрдү Исбайрам. Карачы, азыр тайгандан ыргытууга сонун мүмкүнчүлүк болгон. Бет барып коргонууну мыктап аткан Исхак Болоткан курама командасы. Убакыт кой берилди. 3-минутта 15-секундда жүрүп атат. Исбайрам командасы келди. 2-0. Так, сен каяка беш? Кетпейби? Сенин командаң калып атат. Так, эме, Исхак Болоткан, Улукбек, кире берсең. Эсеп 2-0.